2-апрель. Дакан үйүргө коюлду. Дагы бир дакан айгыр салынды, туугандар. Ассалому алейкум, амансыздарбы? Сиздерди дагы бир дакан ат менен тааныштырып коелу. Кулун алам деп кызыккандар болсо, номурду калтырабыз, байланышасыздар. Ачы өрөөнү, алмалуу айлы, алмаздын таза дакан аты дейт. 2-апрелде быйыл, 2026-жылы дагы айгыр салыныптыр. Кулунга кызыккандар болсо, номурду калтырабыз, дагы айтайын, байланышасыздар. 15тей баш аягы тубар бийге коюлду деди окшойт чамасы. Даканды билесиздер, өзүнүн ордун койгон ат, көп жылдан бери тарыхый ат, жакшылары көп чыккан, өзүбүздүн таза тектүү кыргыз жылкылары, жанагындай чыдамкай, пышык аттары мына ушул бээлерде, туугандар. Бээлер дагы өтө мыкты, жакшы бээлер дейт. Өзү ачы жергесинде, ачы тарапта дагы чындыгында эң жакшы жылкылар чыгат, жакшы үйүрлөр бар дегендей. Мынакей, туугандар, жаккан болсо, байланышасыздар. 15 күндө окшойт. Алмалуу айылы өзү дакандын мекени эмеспи? 2026-жыл, 2-апрель. Дакан үйүргө коюлду, дакан. Анан жаңы туулуп турат. Азыр туулган окшойт а.